Жума мубарак болсун, куттуу болсун, берекелүү болсун. Аллахумма соли аля сайидина Мухаммад деп ушул салаватты көп көп айтып жүрсөңүз, отурганда, турганда, басканда, жатканда, кыймылдаганда, кандай акыбалда болсоңуз деле айта берсеңиз, сиздин жашооңуз өзгөрүлөт. Чындыгында жашоодо сиздин жашооңузга терс таасирин тийгизген акыбалдар бар. Ошондуктан бул салаватты бүгүн айтыңыз, тынбай айтыңыз. Жакшылыктар сиз менен болсун, сиздин күч кубатыңыз артат, ийгилигиңиз көбөйөт, үйүңүздө тынчтык болот, жакшылык болот. Андыктан бүгүнкү куттуу жума күнүнүн берекесине чөмүлүңүз. Бүгүн ушинтип сиздерге жакшы салам, жакшы девиз, жакшы уран айтып коеюн дедим. Куттуу болсун бүгүнкү күнүңөр. Салаватка бекем бололу. Салават менен көптөгөн кыйынчылыктар, көптөгөн оору сыркоолор кетип калат. Салаваттын жана башка дагы көптөгөн жакшылыктары бар.